Атабектин бул химия болгон кызыгуусу кичинекей кезинен эле башталган, мектепте окуп жүргөндө эле. Декабрда регистрация болуп, уже финалга неме кылган атат, катышкан атат Атабек. Кудай буюрса, 9-январда могу Индонезия өлкөсүнө, Бали шаарына, кудай буюрса, барып, анан астыңкы местолорду алып келсе экен деп тилеп атабыз. Биз көрбөгөн жерлерди ушу Атабек, инилери, карындаштары болуп, ушулар көрсө экен, биз барбаган жерлерди барса экен деп эле тилек кылып, папасынын жетпеген тилектерине ушул ким Атабек жетсе экен деп тилеп атабыз. Ай, менин таягымды алып келчи. Сен ар жагынан көтөр, мен бери жагынан көтөрөм. Жүр. Атабегим бул жетинчи класс окуп атканда эле: «Мен түрк лицейинен окутпайсызбы, папа? Мен ошол жака окугум келип атат, химиядан ошол жакта жакшы окуйт экен, буяктан жакшы түшүнбөй атам», — деп. Ошентип, анан папасы ошол жака алып барып киргизип, жанагы контрактын төлөп, ошентип киргиздик. Анан агайы дагы: «Жакшы окуйт экен балаңар», — деп, «кайда барса жибериңиз, мүмкүнчүлүгүңүз болсо», — деп, ошентип «жиберем» дедим. Кумтерден сүйүнгөнүмөн ыйлап атам. Ушу акча табылып калган, балам бозола болуп калат деп, окуган баланы жөнөтө албай атпайбызбы ошентип. Анан кудай буюрса, мына, рахмат сиздерге, алдыңа кетейиндер. Эми мал жерге берсин, ошо балам окуйм деп аткандан кийин окусун, билимдүү болсун деп, башынан эле балдардын баарын окуткам. Бул Атабектин кичинекей ийгилиги деп ойлойбуз. Мындан дагы жогорку бийиктиктерди багындырып, мыкты мыкты жетишкендиктерге жетишет деп ишенебиз. Башынан эле мага химия сабагы жагат, химия сабагына кызыгам. Химия сабагын өркүндөтүп, тереңирээк изилдеп, буюрса, келечекте кыйын профессор, медик болгум келет. Мен да Мамбет Мамакеев атабыздай, атабыздын жолун жолдоп, мен дагы адамдардын өмүрүн сактагым келет.